Жайкы эс алуу башталып, жеке жана мамлекеттик кызматтагы адамдар каникулга чыгышты. Учурда алардын көпчүлүгү илдеттен оолак болуу максатында айылдарга жол тартып жатышат. Ага карабай шаардыктар оорунун очогу болуп жаткан жерден кетип, илдеттин жайылышына себепчи болот. Ошондуктан алардын айылдарга барбай туруусу кажет. Отпуск кубагында биз эс алышыбыз керек, биз айылга кетишибиз керек, ошо айылга барып, айылдан эс алышыбыз керек, жетет жакка барышыбыз керек деген мындай пландар бар болгон дейми. Ошо пландарды азырынча биз токтото отурсак. Анткени бири-бирине катташ болбош керек. Биз ошо сөзсүз ошо ооздон болбосо, колдон болбосо кийимден жугушу мүмкүн, алпарган продукциядан жугушу мүмкүн, подаркаларынан жугушу мүмкүн. Мындан бир нече күн мурун облустар аралык коомдук транспорттор токтотулган, бирок райондор аралык байланыш сакталып, жүк ташуучу жана жеке унасы бар жарандар айылга, шаарга каттоодо. Өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү облус ичинде дагы зарыл болбосо айылдарга барбай турууну 7-чи каналга берген маегинде билдирген. Жарандарыбызды чакырат эле ушул мисалы райондордон Ош шаарына келгенди токтотсок. Кээ бирөө ушу базарчылап келем деп атат, же болбосо кандайдыр бир иштер менен эле жөнөлөм дей. Кыдырып эле келгенге да келип атышат да, андай токтобой атат да. Ошондуктан Ош шаарында дагы абал оңой эмес. Эксперттер илдет күчөп турган маалда эң алыскы райондорго алдын ала көңүл буруу зарылдыгын карап, антпесе кесепеттин кооптуу болорун эскертишүүдө. Бүшарипа Үкүева эл этелинин ден соолугуна кайдыгер болбой, шаардыктарды айылга барбагыла деген чакырык таштайт. Бул район менен райондо областтыгына токтотуп койду да. Эми айылга барышта да токтош керек. Бул чектелиш керек. Тамакты сатып алдыңбы? Үйдө отур. Дини көз карашта дагы оорулуу адам же илдеттин пайда болгон жеринде жүргөндөр башка дени сак адамдарга зыян келтирбөөсү башкы милдет экендиги көрсөтүлгөн. Тагыраак айтканда адамдар оору чыккан жерден жана ден соолугу чың адамдардын жанынан оолак болуусу керек. Мындай пикирди жашоодон көзү өтүп кетсе да дин аалымы Чубагажы Жалиловдун бизге калтырган насааты болчу. Ошол оорун алуу чараларын көрүш керек. Анткени Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, оору чыккан жерге кирбегиле, ооруп аткан адам турган жерден чыгып кетпегиле эгер турган болсоңор. Ошондой эле соо адамды ооруган адамдын үстүнө киргизбегиле, деген карантиндин өзүн белгилеп берген Пайгамбарыбыздын усияттары бар. Анан бирок ошого карабастан бардыгын жөн эле таштап коюп, адамдар удургуп атканда кошулуп удургуй берген, албетте бул жоопкерчиликтүү мамиле биз тараптан болбой калды. Жергиликтүү бийликтин кайрылуусуна карабай айрым тургундар айылдарга барышып, райондон районго каттоосун токтотпой жатат. Ошондуктан элет жерине кетчүү жолдорду жабуу зарылдыгы бар. Бул кадамдар калктын саламаттыгына кам көрүү чарасы болуп эсептелет. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.